79 перевал Тывашу. Так, 5-чи ноябрь 2024. Эртеңге саат 8:30. Азыр бороондон үйлөрдөн остордо тазалоо иштери жүрүп атат. Исык дептир менен кызынын мойнун, колун, бетин күйгүзгөн. Өзбекстанда аял кызын ысык дептир менен күйгүздү. Бул тууралуу өлкөнүн балдар акыкатчысынын басма сөз кызматы билдирди. Окуя үстүбүздөгү жылдын 25-октябрында Бухара облусунда болгон. 34 жаштагы аял 9 жаштагы кызын ысык дептир менен бетине, колуна жана мойнуна бир нече жолу баскан. Жашы жете элек кызга соттук медициналык экспертиза дайындалды. Ага керектүү медициналык жардам көрсөтүлүүдө. Окуя боюнча кылмыш иши козголуп, иликтөө иштери жүрүп жатат. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде документ боюнча көйгөйлөрүңүз болсо, бизге кайрылыңыз. Документ боюнча кызматтарыбыз: ИНН, СНИЛС, регистрация, трудовой договор, медкнижка, медкарта, перевод паспорт, перевод күбөлүк, перевод права, натуральный через нотариус. Биз өз ишибизди таза жана жоопкерчилик менен аткарабыз. Эч ойлонбой кайрыла бериңиздер. Биздин байланыш номерлер +7926 717 03 31. Түркиянын президенти Режеп Тайып Эрдоган кечээ Кыргызстанга мамлекеттик сапар менен келди. Манас аэропортунда Түркиянын лидерин кыргыз президенти Садыр Жапаров тосуп алды. Бүгүн Ынтымак ордодо Түркиялык президенттин мамлекеттик сапарынын алкагында эки өлкө башчынын расмий жолугушуусу өттү. Курамдагы сүйлөшүүдөн кийин эки мамлекет башчысынын төрагалыгы алдында стратегиялык кызматташтыктын жогорку кеңешинин 6-чы жыйыны өткөрүлдү. Анын жүрүшүндө тараптар кыргыз-түрк өз ара кызматташуусунун кеңири темадагы маселелерин талкуулады. Бүгүнкү стратегиялык кызматташтык боюнча жогорку кеңешинин кезектеги 6-чы жыйынын өткөрүү үчүн негиз болуп бир катар маанилүү иш-чаралар болуп өттү. Алардын ичинен эң маанилүүсү Кыргызстандын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун ушул жылдын махабат сен эм банкын өзөк айтып кетсең, өзөк айтып 0554-00-70-84 эм банк номери махабат Б деп чыгат. Көрүп турганыңыздардай, бул жерде бул кыздын акыбалы өтө оор. Күндөн күнгө акыбалы оорлошуп, арыктап бараткан учуру ушул Индия мамлекетине эжеке донор болуп пересадка үчүн барганы турушат. Ошол себептен ал жака $40,000 каражат керек экен эле, $2,500 чогулуп, азыр $37,500 жетпей турган учуру. Келиңиздер туугандар, 100,000 деген 200,000 адамдар көрүп атат. Кайда жер карабай өтүп кетпестен ушул кыз үчүн колуңуздардан келген эхсаныңыздарды берип кетиңиздер. Зерикпестен бүгүн туруп ушул видеону көрүп турасыздарбы? Терминалга барып, эгер эмбанктан сала албагандар болсо, терминалдан барып эмбанк тандап, ушул кыздын өзүнүн эмбанкына которуп койсоңуздар болот. Жана ошондой эле чет өлкөдөгү иштеген мекендештер болсо, ушул эжебиздин Сбербанкына каражат салып койсоңуздар болот. Мынакей көрүп турганыңыздардай, кыздын боорунан ушундай сары суюктуктар чыгып,
күндөн күнгө кыйналып аткан учуру. Мен сиздерге 2024 жылдын 8 ноябры, бул 5-чү күн жума күн болуп өткөн ошол күнү сиздерге отчёт кылып туруп, дагы бир жаңылыктардан видео кылып чыгарамын. Ошол аманатыңыздар бүт бардыгы келип түшүп атат кызга дагы, эжеге дагы. Анын ичинде 1000 сом, 5000 сом которгондор да бар. Ошол ошондой которгон инсандарга Аллахым чын дилден мен дагы сиздерге разымын. Алла дагы разы болсун сиздерге туугандар. 9-10 февралында Түркияга болгон расмий саптар менен анын алкагында соода экономикалык кызматташтык боюнча өкмөттөр аралык комиссиянын кезектеги 11-чи отурму болуп эсептелет. Комиссиянын иши экономика, инвестиция, энергетика, өнөр жай, айыл чарба, транспорт, туризм, саламаттык сактоо, маданият, билим берүү жана башка багыттар боюнча кызматташууну камтыйт. Буга чейин сиз экөөбүз өз ара сооданын көлөмүн 5 миллиард долларга жеткирүү зарылдыгын макулдашып жатабыз. Бул максатка жетүү үчүн өлкөлөрдүн ортосундагы соода жол-жоболорун жөнөкөйлөтүүнүн маанилүүлүгүнө өзгөчө Кыргызстанга жеңилдиктерди берүү боюнча маселелерге көңүлүңүздү бургум келет. Атап айтканда, биз Түркиянын жалпы преференциялар системасын изилдеп чыгып, анда Кыргызстандын негизги экспорттук кээ бир товарлары боюнча кандайдыр бир жеңилдиктер жоктугун аныктадык. Ушуга байланыштуу Кыргызстандан экспорттоого багытталган товарларга жеңилдетилген бажы тарифтерин киргизип берүүңүздөрдү суранамын. Кадырлуу делегациянын мүчөлөрү, стратегиялык кызматташуунун жогорку кеңешинин 6-чы жыйынын ийгиликтүү бүтүрүп жатабыз. Бүгүнкү жолугушууларыбызда карым-катнаштарыбыздын дагы да өнүктүрүлүшү темасында таштай турган кадамдар боюнча пикир алмаштык. Биз чыгарган чечимдер жана белгилеген максаттар карым-катнаштарыбыздын келечегине багыт бере турганына ишенемин. Мындан кийинки кеңештин жыйыны үчүн сиздерди Анкарага күтөмүн. Сөздөрүмдү бүтүрүп жатып, мага жана делегацияма көрсөтүлгөн мейман достук жана урматсыз үчүн дагы бир жолу рахматымды айтам. Сапардын жыйынтыгы боюнча эки өлкөнүн стратегиялык кызматташтыгын кеңейтүүгө жана мамлекет аралык мамилелерди мындан ары чыңдоого багытталган бир катар эки тараптуу документтерге кол коюлду. Ошондой эле эки өлкөнүн министрлери жана агенттик жетекчилери кызматташуу боюнча 19 документке кол койду. Биринчи бүгүн мынакей Режеп Тайып атындагы Кыргыз-Түрк достук больницасынын ачылыш асеми болот. Ошол эле кезде ушул больницаны дагы биз 5 жылга узартылуу жөнүндө келишимге мен кол койдум. Экинчиден ал жерде дагы баардык каражаттары боюнча каралып 32 миллион долларды ушул Түркия Республикасы достук клиникасына каржылап куюп турат. Органдарды алмаштыруу боюнча дагы келишимге кол койдук. Ал келишимдин эң эле жакшы жери баардык чыгымдарды болгондорду ошол биздин Кыргызстандын өзүнүн мындай мамлекеттик больницаларда болуп аткан баада эле кылынат ошол жерде дагы. Ошол экономика министри менен кызматташуу тууралуу меморандумга кол койгом. Сага чейин мен айтып кеткендей, буга чейин биз ошол түрк тилдүү экономика министрлеринин жолугушуусунда алдын ала эки тараптуу жолугушууда ушул жол картасын иштеп приоритеттүү секторлордун багыттарын аныктаганбыз. Азыркы күндө өзүңүздөр мына уккандай эки өлкө башчыбыздын бизге тапшырмасы түштү. Ошол эки тараптуу соода жүгүртүүнү 5 миллиардка чейин көбөйтүү. Анын ичинде ошол эки бажы комитетинин да статистикасын дал келтирүүгө да бир топ тапшырмалар түшкөн.
Кыргыз Республикасынын эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги менен жана Турция өлкөсүнүн ички иштер министрлигинин ортосунда меморандумга кол коюлат. Бул меморандум ошол миграция чөйрөсүндөгү кызматташуу боюнча өз ара түшүнүшү меморандум. Бул меморандумдун негизги максаты бул ушул биринчи кезекте эки өлкөнүн улуттук мыйзамдарын изилдөө жана ошол изилдөөлөрдүн негизинде мыйзамдарды жакшыртуу, албетте ошону менен бирге ушул миграция чөйрөсүндө программаларды, долбоорлорду иштеп чыгуу жана жүзөгө ашыруу. Президент Садыр Жапаров Туркиянын башчысы Режеп Тайип Эрдоганды биринчи даражадагы Манас ордени менен сыйлады. Кыргыз Республикасынын эң жогорку мамлекеттик сыйлыктарынын бири, биринчи даражадагы Манас орденин бүткүл кыргыз элинин атынан сизге тапшырып коюуга уруксат этиңиз. Түркия Республикасынын президенти Режеп Тайип Эрдоган биринчи даражадагы Манас ордени менен сыйлансын. Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нургожоевич. Мамлекеттик сапардын жыйынтыгы менен быйылкы жыл Кыргызстан менен Туркиянын кызматташтык жылы болот десем жаңылбайм деп президент Садыр Жапаров билдирди. Туркиянын президенти Кыргызстанга мындан 6 жыл мурда келген, эки өлкө ортосундагы дипломатиялык мамилелердин түзүлгөнүнө 33 жыл толду. Былтыркы соода жүгүртү 500 миллион долларга жеткен. Тарыхый ченем менен алганда мындай кыска мөөнөттүн ичинде эки тараптуу байланыштарды тереңдетүү жана кеңейтүү тармагында чоң жетишкендиктер болду. Bizim için tamam efendim. Tamam sayın başkanım. Tamam. Айчолпон Мукашева, Жумабек Ногоев, 7-канал.